Саламатсыздарбы, кут дарагына кызыгуучулар! Мен отпускка чыгып, айылга келдим. Ошол эле жерде турабыз. Өзүңөр көргөндөй, павлония дарагы абдан жакшы өсүп атат. Мен март айында, быйыл март айында тегиз кылгам, марттын 20лары. Ошондо бул где-то 2,5-3 метр эле павлония дарагы болчу. Ошондон бери, март болсо, мартта эсептебей эле коелу, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь болду. Ошондо 6 ай, 6, 6,5 айда, көрдүңөр, 6,5-7 метрге өстү. Бул кут дарагы тиксеңер, бат өсөт. Эгерде тегиз кылып туруп, бутактарын алып турган болсок, стволу түз өсөт. Эгерде тегиз кылбай, бутактарын албай койгон болсок, анда бул бутактап, парковый зоналарга декоративный болуп өсөт. Буну жакшы сортторун алып тиккениңерге дагы бир совет берем. Жакшы сорттор бул жакшы көчөттүн тамырына көбөйтүлүш керек. Вот ошолор жакшы өсөт.